Композиторы Лалит Сен. Қойғын продюсері Закир Шейх. Редакторлары Жантош Сих, Жаннак Чохан. Режиссеру Сихарцен Гупа, продюсерлері Санжой Уатха, Комал Санжой. Gelin. Да некен кыйылат. Анан дегем не болду? Сабактан калчу эмес эле. Жакында турмушка чыкканы атат. Куттуктаганы келген экен десем, тойго тоскоолдук кылган атасың ба? Өзүңүз түшүнсөңүз, Ананди азыр жаш. Турмуштун ачуу таттуусун билбейт. Окус эмне болот? Бир аз бой жетсин. Кызыңыздын окуйм деген ынтасы зор. Окууну бүткөндөн кийин аны ким жумушка алат? Кыз баланын тезирээк ордун тапканы дурус. Билимдүү адам эч качан жерде калбайт. Менден үйрөнгөнү өмүрлүк сабак болот. Калганын кайненеси өзү жакшылап үйрөтүп алат. Кызыңыз болгону 8-де. Анын тагдырына эч качан балта чаппаңыз. Кудаларыбыз жакшы кишилер, өзү келген бакытты кое берген болбойт. Анандини алабыз десе, ал чоңойгуча күтө турса болот го. Эгер күтпөсө... Акылдуусун бач. Күтсүн деп айтып турганың, албетте айтууга оңой. Күйөө баланын келечеги кең, үмүт этсе болот. Жакшынакай күйөө баладан кол үзгүдөй алым жок. Кыздын тилеги турмушка чыгуу. Анын ким болоорун сиз кайдан билесиз? Ууру кески болуп чыксачы, ошондо кызыңызды кайра алып келесизби? Эжейсизсиз да. Сыйлай турганыбыз чындык. Бирок өздөрүңүздү билиңиз, биздин жашообузга кийлигишпеңиз. Сиз түшүнсөңүз, канча айткан менен аялсыз го. Тырнактай кызды аясаңыз боло. Ал эмнени түшүмөк эле, жаңы көйнөк кийгенине ыраазы да. Бул кичинекей кыз керек десе үй бүлөлүк турмуш туурасында ойлонгон да жок. Мугалим Сөрөй, жетишет. Унчукпай койсо башка чыгып кетесиң го. Мени 6 жашымда беришкен күйөөгө. Элден калбай эле тыптың окат кылып жатабыз. Эртеби кечпи баары бир башка үйдүн босогосуна аттайт. Аны окутуп эмне кылмак элем? Көрүнгөндүн жумушуна кийлигишип жаман көрүнгөн. Сага окшоп мугалим болбой эле койсун. Биздин төрдө олтуруп калса мына ошол жаман. Анын үстүнө сүйлөшүп койдук. Гауына 5 жылдан кийин. Сизге жанатан бери айтып жатканым ушул да. Кеч болуп кала электе оюңуздан баш тартыңыз. Жетелетип жибергендей мал эмес го. Акхатиштин үйүнө батып кете алабы, же жокпу? Ошону ойлодуңузбу? Анандинин келечегин ойлосоңуз боло. Биз кудалар менен сөз бекитишип койдук. Билсеңиз, бул кылганыңыздын баары тең мыйзамга каршы. Эгер полиция окчу болсо, чоң чир мына ошондо башталат. Силер ушундайды каалап жатасыңарбы? Муну кара. Мени полиция менен коркуткун келип атабы? 4 тарабыңга бола. Кайда барсаң анда бар. Эмне турасың? Бар деп атам. Мен эч кимден коркпойм. Кызымды күйөөгө берем дедим бе? Айтканым айткам. Кхаджан мырза, үйлөнүү тою оюнчук эмес. Чырактай кызыңыздын багын байлабаңыз. Бала меники. Аны менен ишиң болбосун. Сени бул үйгө ким чакырды? Мындан кийин көзүмө көрүнбө. Босогомду аттачы болбогун. Чыгып кет тезирээк. Сөзүмдү угабы дедим эле. Болуптур. Өзүңөр билгиле, тойдон жолугушабыз да.
Сен жок мен жалгыз кантип өмүр сүрөмүн? Көрөбүз, ошентип эле көрсүн. Көзүнө көк чымынды көргөзөмүн. Сизди издеп, айылды тирөө кыдырып, издеп жүрсөм ушул жерде белеңиз. Эжейим менин. Уксаңыз керек, жакында Актачы шорусунун келини болом. Тойго келиңиз. Атам Жотсукпурдан ашпозчуну алдыртып алды. Дасторкон толу даамдуу тамактарды жасайт экен. Элдин баарына. Эжеке, сиз дагы сөзсүз келиңизчи. Сабакка эмнеге келген жоксуң? Эртең менен турсам, жуунуп, кийинип чыгайын деп атсам, апам жибербей койду. Атам болсо, турмушка чыкчу кызга билимдин эмне кереги бар? Андан көрө үйө катын жасаганды жакшылап үйрөн деди. Бүгүндөн баштап ошону үйрөнөм. Кыздар күйөөгө тийгенден кийин сабакка барбайт деп Фули да айткан. Ошондойбу? Эгер сен келбесең, мугалимдер күнүндө менин ордума ким мугалим болот? Ошондой экен да. Таптакыр эсимден чыгып кетиптир. Менде бир акыл бар. Балдарды окутуу туурасында окуу китебин мага берип коюңуз. Мен үйдөн акырын даярдана берейин. Апам менен атам билип калышпасын. Макулбу? Бирок кийимимди каяктан барып кийем? О, Кудайым ай, эми эмне кылабыз? Той өткөн соң мектепти унутасың го. Жок, ал эмне дегениңиз? Мектепте ойына да албайт болушу керек. Али кете элексиңби? Кет десе ит да кетип калат экен. Кызыңды жайына кой, болбосо менден жакшылык күтпө. Жүрү. Мектебимди эч качан унутпайм. Саламатсызбы эжеке? Саламатчылык. Кечиресиз. Акыркы жаңылыктарды уккан чыгарсыз. Сиздин окуучуңуз Хаджам мырзанын кызы турмушка чыгып жатыптыр. Кудай жалгап, жакшы жер менен куда сөөк болмой болушту. Негизгиси Хаджим мырзанын жолу жакшы. Кызынын кайын журту жакшы турат. Бул менин жумушум, катташкан күнүм да бүттү. Эжеке, сизге калп магачын. Алар Коли менен Дивалидеде пальма айдашат. 700 гектар жери менен окшош 4 кудугу бар. Жалгыз уулу экен. Ошол Хаджам мырзанын кызына үйлөнгөнү жатат. Хаджам мырза чоң той берген жатыптыр. Сиз да барасызбы? Түшүнгөн жокмун Пуршоттам. Эмне мынча ичкенсиң? Коюңузчу эжеке. Баарыбыз бир айылданбыз го. Жердешим үчүн кубанып жүрөм. Анандидей кызым болсо, мен да ушундай байлыкка ээ болмокмун. Сен да чырактай кызыңдын багына балта чабат белең? Эжеке, эмнени айтып жатасыз? Не деп коет? Калп билмексен болбочу. 13 жаштагы кызыңды күйөөгө бердиң. Секелек кезинде 14-үндө эне болду. Балалык бакытынан эрте кол жууду. Кечээги окуяны унутуп калдыңбы? Эси дартыңдын баары эле кайда той болот?
Эсиң барда этегиңди жыйып буруш оттам. Мындай жаман көрүнүштү тезинен токтотуш керек. Биздин колубуздан эмне келет? Үнүбүздү катуу чыгардык дегиче бизди элден айдап кууп чыгат да. Билесиңби, көп коркутса терең чөктүрөт. Кыз келиндер нуку тебеленип жатканда кол куушуруп отурганга болбойт. Мындай жат көрүнүштү тез аранын ичинде тыюу керек. Эжеке, турмуш ушундай, айла жок экен да. Сиз менен бизди ким угат дейсиз? Эч ким укпайт. Ушундай жаш кыздарды турмушка берүү адатка айланып токтолбой келе жатат. Бул нерсеге эл да көзүн жумуп атат. Сиз экөөбүз көпчүлүккө кантип каршы чыгабыз? Сиз экөөбүздүн эч качан эч кимге тилибиз өтпөйт. Калыптанган салтка тыюу сала албайбыз. Дагы эле отурасыңарбы? Тырмагын хына менен боеп отурат. Жумуштун көптүгүн сураба. Үйлөнүү тойго аз калды. Эртең бүт элге уят болобуз. Уктуңарбы? Тынчсызданбаңыз, Банвар эже. Сиздей болуп оозубуз менен ора корбосок да колубуздан иш келет. Сүйлөтүп эле койсо болду буларды. Эгер Банвари эжеңер болбосо эмне кылат элеңер? Бул жакта той. Мындай тарапаны эч ким мендей уюштура албайт. Бир жерде чоң той болот дегенде ичкен ашымды жерге коем. Банваринин жүргөн жери сайраң дешет экен го. Банвар эже, мына бул таттуу тамактын баарын конокторго арнап даярдап жатабыз. Эмне, мындан ооз тигенге да болбойбу? Бизге кичине болсо да ооз тигизип койгулачы. Жаңы эле баштадык го. Азыр даяр эмес. Ач көздөнбө. Барган жериңде соргок келин дешет. Өзүң башың иштейби? Той ээсинин да көңүлүн калтырмак беле. Жүрөгүңдөн чыккан нерсени бер. Каалаганын бер. Анда дасторконго эмне коебуз? Сага эч ким эч нерсе дебейт. Кел, ме кой, ала кой. Ал, ме. Бара кой. Ой, той ушунуку эмеспи? Кудум эле бирөөнүкүнө конокко келгендей сүйлөйт да. Мага да берчи, жардам берейин. Рани, сени кайсы шамал айдап келди? Анан жіне турмушка узатып жатышыптыр деп уктум. Кой, ал азыр кичинекей. Сен өз жолуңду бил. Бет алган оюнунан айнытам деп ойлобо. Кызга кесириң тийип жүрбөсүн. Алдагы карааң менен келбегин. Бар, кете бери. Кет. Кришна, кайынсиңдин аябай эле жоош байкуш. Бирок кеткени жакшы болду. Кайдан билесиң? Багватиге эч нерсе айтпайлы кой. Укса сарсана болот. Анын үстүнө үйдө чыр чыгып кетет дедим да. Аны бир саамга да көз кырына чыгарганга болбойт. Кантейин тагдырдын жазганы ошол экен да. Ага бирдеме да айтсаң эле быр этип ыйлап кирет. Ана мен эмне кылайын? Кызга кесириң тийип жүрбөсүн. Караң менен келбей жүргүн. Бар, кете бери. Кришна, кайынсиңдин аябай эле жоош байкуш. Бирок кеткени жакшы болду. Уулум үйлөнөт деп бир айылга той жасадым. Башыңдан ылдый алтын менен каптап, күмүш куйдум. Эч аянганыбыз жок. Эл журтка маскара болбойлу дедик. Ошолордун баарын сен актадыңбы? Ия, актаган жоксуң. Деги башың иштебеген демесиң. Сүт ишиңиз. Карасаң, эскирип калган го. Кебетесиң кара, ушул үйдүн оту менен кирип, гүлү менен чыгып жүргөндөй, анан үч жүзүнө келгенде колунан кокон тыйын келбейт. Жок дегенде бала төрөп берчи. Эмне карайсың?
Жоғал көзіме көрінбей. Kızım. Sensiz kantip ömür süremem. Emne boldu? Kızыңдын toyuna dagı vakit var. Emten ыйлап oturasың го? Kızың жақында başka үйден очогун жагат. Gelindик kızmatına 5 yıldan keyin girişet. Bilemdeç. Olturup. Kızımda ойлосом. Et жүрегім ezilip кетет. Кайдагын айтпайлы койчу. Кайын журту жакшы кишилер. Күйөө бала жигиттин мыктысы. Андан көрө тур. Анан динин башынан куш учуралы эми. Тигин карасаңар кел тат. Кандайсыңар жигиттер? Эмне болду, Жагдиш? Али кызды издеп жүрөсүңбү? Издегениң табылдыбы? Алыстан издеп эмне кылам? Сүрөтүн өзүм менен алып жүрөм. Бери алып келчи, болочок жарыңдын сүрөтүн көрөйүн. Кандай экен? Жаш сенден чоңбу? Байка, эки бутуңду бир өтүккө тыгып жүрбөсүң. Үй бүлөлүк турмуштун ысыгы менен суугу бирге болот. Бардык колуна 4 билерик тагынсын. Лах компаниясынын билериктери абдан кооз экен. Мына болгондой экен, апа. Жактиштин келинчегине өзгөчө белек кылайын дедим эле. Менин уруксаатымсыз алып келгениң кандай, а? Жок, апа. Бул өзүмдүкү. Байке майрамда белек кылган. Жарайсың, кызым. Дагы эмне калды? Баарын таратып чык. Бир тууган агаңдын белегин келинге тартуу кылгың барбы? Эл мындайга жетпей жүрөт. А сен болсо колуңдан келсе баарын тарата албай араң турасың. Уялсаң бола. Кайта ордун алып барып коюп кой. Ансыз да көп чыгым чыгып кетти. Жалаң эле ошолорго бере берсек, бизге деги эмне калат? Агасы берген имиш. Момуну карасаңар, кандай экен? Неберемдин келинчегине салайын деп катып жүрдүм эле. Ооба, Жагдиштен аяганча жаным чыксын. Канча кылган менен туңгусуна берем го. Бери кара. Sen үйлөнсөң, сенин келинчегиңе да берерим даяр, билдиңби? Ата! Ата! Ала турган келинчегиндин жашы улуубу? Ооба. Кайра жакшы эмеспи?
махабат кары жашка карабайт да балам. Койгула чүботум, менин баламды шылдыңдабагыла. Бери келчи, келе кой. Жок, Жагдиш, сенин келинчегиң сенден улуу эмес. Бул сен эле тамашада. Демек калп экен да? Албетте балам, калп эле убайымданба. Өзүң менен тең эле кыз. Бөлмөңө бара кой. Бул Анандинин кайненесине, а бул ошол үйдөгү кемпирге. Анын мүнөзү чатагыраак. Эгер бирдеме десе, ага каршы сүйлөбө. Үндөбөй кутул. Мынакей, дагы бар. Мунун баары магабы? Кана, эмне дейсиң? Эмне, мага эч нерсе бербейсиңерби? Ананди, сенин севиң даяр. Мында кудаларга белек бечкеге алып барабыз. Ата, сеп деген эмне? Кызым, бардыгын түшүндүрүп берейин. Кыз бала турмушка чыкканда, ата-энеси артынан сеп алып барат. Түшүндүңбү? Азыр кызым ага башыңды оорутпагын. Али кичинекейсиң. Бой жеткенде баарын өзүң эле түшүнөсүң. Кудайым колдосо баары жакшы болот. Азыр бар, укта. Эртең эрте турасың. Тур. Chalo vinayak ya panjo se dere Allah chalo nere nayak nale kamara jamara bhilne de dena ya ke sundar sundara ma bodunde ओम स्वस्ति इंद्रो बुधस्रवा स्वस्ना पूषा विश्वे वेदा सत नक्षत्र आरिष्ट नेमि स्वस्नो ददात ओम प्रतिभां पया दीति पयो पयोदा प्रत्यो संरहम ओम विष्णुररात्मज विष्णु सनप्ते अस्ते विष्णुरेश विष्णुरेत्वा ओम अग्नि देवता वातो देवता सूर्यो देवता चंद्रमा देवता दित्यो देवता मर्तो देवता विश्वे देवता तेन्द्रो देवता वरुणो देवता ओम दौ शांति रक्ष शांति वनस्पत्या शांति ब्रह्मा शांति Мектепке барганга эмнеге болбойт? Тажатат экен го кечке сурап. Барбайсың дедимби, барбайсың. Эмнеге, себебин түшүндүрсөңүз? Кандай айтсам экен? Биздин элдин каада салты боюнча турмушка чыкчы кыз көчөдө басууга болбойт. Анан эмне? Үйдөн сыртка чыкпаймынбы? Кызым, баарын эле түшүндүрдүм го. Адамга билим эмне үчүн керек? Дарыгер болгусу келгендер медицина жагын окушат. Башкалары мугалим болушат. Ар кимдин өз жолу бар. Ал эми кыздар эмнени билүүгө милдеттүү? Эң алгач үй оокатына бышык болуш керек. Нан бышырганды, уй сааганды, эгин эккенди, көчөт отургузганды мектептен эмес үйдөн үйрөнөт. А? Колунан эч нерсе келбеген, эбисыны жок кыздар гана мектепке барат. Уктуңбу? 2 жерде 2 4, 2 жерде 2 4, 2 жерде 3 6, 2 жерде 3 6, 2 жерде 4 8, 2 жерде 4 8, 2 жерде 5 10, 2 жерде 5 10, 2 жерде 2 4, 2 жерде 2 4, 2 жерде 3 6, 2 жерде 3 6, 2 жерде 4 8, 2 жерде 4 8, 2 жерде 5 10, 2 жерде 5 10. 15 жерде 2 30, 15 жерде 2 30, 15 жерде 3 45, 15 жерде 3 45, 15 жерде 4 60, 15 жерде 4 60, 3 жерде 2 6, 3 жерде 2 6, 3 жерде 3 9, 3 жерде 3 9, 3 жерде 4 12, 3 жерде 4 12, 3 жерде 2 6, 3 жерде 3 9, 3 жерде 4 12, 3 жерде 2 6, 3 жерде 3 9, 3 жерде 4 12.
трансляциянын өнүктөшү штада. Гексикон жана хондроксид препараттарын тартуулайт. Айрым учурда аял киши көйгөйгө кабылат. Ал жыныс мүчөлөрүнүн инфекциясы. Ооруну күчөткөн флора көбөйүп, пайдалуу лактобактериялар жоголот. Мындайда гексиконду колдонуп көрүңүз. Гексикон антисептиги вирус жана бактериялардын жоголушун утурлайт. Гексикон пайдалуу лактобациллалардын функционалдык активдүүлүгүнө таасир тийгизбейт. Гексикон аял кишиге жардам керек болгондо. चिड़कली उड़ जाएला ए बाबुल थारी चिड़कली अब जाएला ओ थारी चिड़कली उड़ जाएला ए बाबुल थारी चिड़कली अब जाएला Ay, bul жерде boş hiç kim yok. Görgөн жоксуң bu. Gel, sen de жардамдаш. Суу алып келүүгө булакка жөнөдүм. Алайла жаз селки, суук көздө сактасын. Суу алып келүүгө булакка жөнөдүм.
Биз жаңы эле кызыбызына кире албадык беле. Ананди, сени колукту деп коет. Сага тойдо бийлегенге болбойт. Эмнеге? Бийлегенге болбойт. Колукту үндүбөй олтуруш керек. Отурчу. Полиция бөлім башчысы ким? Мырза, менин атым Санкия. Балариядагы мектепте сабак берем. Сураныч, мен менен барыңызчы. Кайда? Эртең биздин айылда кичинекей кызды күйөөгө берип жатышат. Ошолорду тезинен токтотуу керек. Кайдан? Караңгы калып баары бир өз билгенин жасай берет. Анан кол кушуруп отура беребизби? Сабыр этиңиз, алгаччы отуруңузчу. Анан шашпай ирети менен айтып бериңиз. Биз жашаган жерде кичинекей окуучу кызды ата-энеси күч менен күйөөгө берип жатат. Муну сиз гана токтото аласыз. Жаш кыз дейсизби? Тырнактай кыз. Ал кыз менин окуучум, аты Ананди. Ата-энеси кызды мектепке жибербей жатышат. Эртең никесин кыйганы жатышат. Мен менен барыңызчы. Түшүнсөм буйрбасын. Бул жерде менин кандай тиешем бар? Бул эмне дегениңиз? Мен сизден жардам сурап келдим. Андай болсо мен да макулмун. Бирок менин сөзүмдү ким угат дейсиз? Эгер кичинекей кызды күч менен күйөөгө берип жатса, аны токтотууга тийишпиз. Чай ичиңиз. Көп сөздү коюп, мен менен барсаңыз боло. Сабыр этиңиз, оюңузду уктум. Мүмкүн сизде калк үчүн жаны ачкандар көп болсо, элде мындай иш азыраак болот эле. Ушул убакытка чейин баш көтөргөн бир киши болгон жокко. Анча кеттикпи? Токтоңуз карындаш. Эч кандай далили жок кирип барганыбыз жакшы болбойт. Эртең нике кыюу салтанаты болуп жатканда кирип барайын. Эртеңкиге чейин эмнесин күтөсүз? Азыр жүрүңүз. Той ээлеринин колдоруна кишен салып алып кетемин. Башкаларга сабак болсун. Азыр болсо эч нерсе кыла албайбыз. Эмнеси болсо да эртеңкиге чейин күтөлү. Той башталарда кабар бериңиз. Кылмыш үстүндө кармаганыбыз жакшы. Рахмат. Сизден башка ишенер кишим жок болчу. Ал эмне дегениңиз? Калктын укугун коргоо биздин милдетибиз. Андан көрө эрте келип эскерткениңиз үчүн сизге рахмат. Мени түшүнүп, арызымды укканыңызга чексиз ыраазымын. Экөөбүз бириксек, жалгыз Анандинин эмес, башка чырактай болгон кыздардын укугун тебелетпейт элек. Мына кел атабыз. Байран, жасалгалар салынган кутуну алдыңбы же унуттуңбу? Алдым апа. Жаңга өрүк мейиз салынган идиштер кайда? Апа. Махабир мырза келген жокпу? Сарсана болбоңузчу апа, баары жакшы болот. Кудай жол кырсыгынан сактасын, кеттик. Ата, Жагдыш кайда? Той ойноп жүрсө керек. Анда чакырып кел. Түзүрөк соксоң? Сок жакшылап. Кана, бол эми. Кана? Иргит, түз сок, карма.
Агай, Канча жолу айтыш керек жаздыш я. Неге тил албайсың? Ойнобой тур дедим эле го. Бул кебетең эмне? Баар тең даяр болду. А сен бул жерде ойноп атасың. Женике кыюу салтанатына баргың келбей жатабы? Андай болсо башка жигитти алып барабыз. Жүр кеттик. менин кезегим келе элек болчу. Тойдон кийин кайра улантабыз. Сөздү токтот, кеттик. Бол. केसरिया बालम आवो जी पधारो मारे देश देश जी पधारो मारे देश केसरिया बालम आवो Pay pay. Kızınız boyuğa jetip kalıptır. Timele perişte. Bugün özgöçe kulpunup kalıpsın go. Чынбы? Кыз берчи көрөйүн. Эжем айтмакчы. Баарыбыз сенин сулууңа куштарбыз да. Жакшы айттымбы, Фули? Албетте. Ay kızlar boldu. Bagvati, kızыңдың kulağına birдеме tağıp koyçu. Göz tiyip жүрбөсүн. Kudayım seni til gözden saktasın. Kudagıy. Koy eme. Жашыңды тый. Кубангандын ордуна көз жашыңды төгөсүң да. Koy eme. Hile var. Yürü, sırtqa çıkıp geleli. Ай, көзгөгө көп каранбачы. Ансыз деле сулуусуң да. Могул билериктер колума аябай тар болуп атат. Айла жок да, чыдайсың. Же эмне колумду кысып жатат деп чечип салмак белең. Жок, курбум, чыдайсың. Андай болбойт. Ошону айтам да, 1,5 ай бою колуңа тагынып жүрөсүң. Эмне? 1,5 ай бою дейсиң бе? Жок, андай болбойт. 1 айга чейин чыдай албайм да. Ой, Чампа, кудалар келди. Алар кимдер? Маком десе. Болочок күйөөңдүн тууган тушкандарын айтып жатам. Ушуну билбейсиң бе? Жүрү, Чампа, кеттик. Жүрү, кеттик. Токтоп тургулачы. Мен да барам. Ай кыз, сага ал жакка барууга болбойт. Эмнеге? Мен деле барып тойду көрүп келейинчи. Sen gelinsin da. A gelin toy aldığında dağaranın önünü uqsa, gereğin bolup kalat degen söz var. Men bara vereyim. Konoktur çoğulup kalgandır, he? О, Кудайым ай, бул музыканы эмнеге ойноп атышат деги? Музыканын айынан лөй болуп калбасам эле болду.
Ананди? Кулпунуп чыгыпсың го. Эмне кулаңды жаап алдың? Эмне болгонун айтып берчи мага. Эмне? Эмне болгонун жакшылап түшүндүрчү. Музыканы уккум келбей атат. Бул музыканы уккан колукту өмүр бою дүлөй болуп калат дешет экен го. Аны билбейт экем. Сага эмне алып келгенимди карачы. Муну ала кой. Бул сага. Кандай коз? Баасы да кымбат болсо керек. Жок. Кымбат деле эмес. Күйөөмдүн белеги. Жарманкеден алып келиптир. Андан бери бир да жол тагынганым жок. Сен ала кой. Эжеке, өзүңүз эмне тагынбайсыз? Менби? Анын эмнесин айтам, сурабайлы го андан көрө. Мен барайын, жеңем көрчү болсо, дагы жерден алып көргө салып жүрбөсүн. Ата, бултай жайсыз экен. Мени жерге түшүрчү. Жок. Балам, сен чоң баласың да. Кичине чыдай тур. Эси жок күлүк ат, жаман ырым деп укканым бар. Анда мен ордума башка бирөө минсинчи. Бутум ооруп кетти. Баламсыңбы деген ушу. Сени эр жетип чоң жигит болду десе, бул түрүң менен үй бүлө курганга да жарабайсың го. Намысыма тийбеңиз. Мен чыныгы жигитмин. Анандинин үй бүлөсүн жакшы тааныйм. Ата энеси алдымдан кесе өтүп көргөн жандар эмес. Азыр полиция чакырсам, бүт айылдын алдында уятка калат. Эмне кылсам экен? Анандинин турмушун бузгум келбейт. Мүмкүн апасы менен дагы бир жолу сүйлөшүп көрсөмбү? Аялго акыры түшүнөр. Ананжи, эмне болду кызым? Эмнеге ыйлап жатасың? Моулун кулагыма дана угулуп атат. Колукту той алдында музыканын үнүн укса, өмүр бою дүлөй болуп калат дейт го. Кришна апам ошентип айтпадыбы? Дүлөй деп шылдыңдашат. Бери кара кызым. Кришнанын сөзүнө ишенген сен да келе соо экенсиң. Жөн эле тамашалап койгон го. Чын элеби? Ооба. Той салтанатын көргүң келеби? Терезеден карасаң болот. Токто. Сени эч ким байкап калбасын. Көрүнбөшүң керек, жарайбы? Тур жана. Ал жагынан кабатыр болбоңуз. Апаке, билесизби? Жашына ойногондо мени эч ким табалчу эмес. Жарайт. Бхагавати айым,
Мени жакшылап угуңузчу. Мен анан сизге жакшылык гана каалайм. Сиз жаман ойлобоңуз. Аны өз кызымдай көрөм. Күйүп-бышып жүргөнүмдө ошондон. Мен үчүн анын орду башка. Кайдагын айтпачы. Жакшы көргөнүң чын болсо тойго катышып ак тилек тилеп олтурбайт белең. Анын үстүнө кудалар да жакшы турган адамдар. Багвати айым, эне үчүн бала бакытынан ашкан бакыт жок. Эми жок дегенде 7 жыл күтө турсаңар гана. Өзүңүз ойлоп көрсөңүз, жашынан турмуштун ачуу таттуусун таттырып, балалыктын доорун сүрдүрбөй жатасыз. Балалыктын бал даамын татканы жок. Балалыгына балта чаппаңыз. Канча айткан менен энесиз го. Аялдын оорчулуктары менен кыйынчылыктарын жакшы билесиз. Эне үйдүн берекеси, кыз баланын үлгүсү. Үй бүлөнүн темир казыгы. Анан динин жакын сырдашы сизсиз да. Эч ким аны сиздей түшүнө албайт. Азыр токтотпосоңуз, эртең кеч болуп калат. Багвати айым, билесиз го. Мыйзамда 18ге толгон кыздар гана турмушка чыкса болот. Мыйзамга каршы чыгасыздарбы? Жетишет. Айтарыңды айтып бүтсөң, чыгып кетсең болот. Эшик ачык. Менин кызым менен эч кандай ишиң болбосун. Башка үй бүлөнүн ишине тиешең жок ишке кийлигишпе. Кызымды мугалими менен айтышып олтургодай убактым да жок. Көзгө чыккан чыйкандай болбой кеткениң оң. Сен эмес, өкмөт да той шартын буза албайт. Көркөм тасма коомдук телерадио корпорациясында которулуп, үндөрү коштолду. Үн коштоого Дилдидосова Сезим, Нурлан Салидинов, Бекширу уулу Ерлан, Жандатбүбү Жаманбаева, Айзада Сапиянова, Гульмира Турсунбаева, Нурзина Абдыкадырова, Кыял Төрөгулова, Руслан Курманалиев, Атамбек Шамуратов, Жазгүл Имакова, Клара Малабаева, Темиржан уулу Нурсултан, Алия Кудисова, Дилдидосова Гульзар, Өмүрбек Назаралиев жана башкалар катышты. Которгон Айгүл Жумагулова, үн коштоо режиссеру Айнаш Аширова, үн иретин топтогон София Ашырбекова.